Жана окуй албай видос болбодум беле. Эмнеге, идеалдуу болбой калдыбы? Өзүм жазган сөзгө өзүм түшүнбөй тамгалардым. Замполитке «Жок да, кое турчу» деппи? Булагыңдан даам таттым, жалындарын сенден таптым. Үзүрлүү орун ээлеп кучагыңдан, үйрөнүп жашоо жолун, көңүл ачтым. Ошондо бул эмне, КВНби же эртең эмне болуп атат, адоске? Концерт болот да, концерт. Видео. Видео. Жумашкуров, ырың окуп койчу. Даам таттым деп эле баштачы бир. Биздин алтын апаларга арналмакчы. Жакыным, жаным апам, жарыгым, жалгыз апам, жашоодо жөлөп турган, жүзүңдөн жылдыз жанган, жаныма жакын апам. Ошону апалар ошону айтып туруп, анан кийин жана ата эне жөнүндө ырды алабы? Мындай болот да, ошону айтылып туруп ырды айтам да, анан алдыңыздарда биринчи взводдун жокери Желдекеев Бекмырза «Ата эне» деген ыры менен сиздердин алдыңыздарда депчи. Анан аям монтип коеюн деп атам. Ар намыска шыктандырып улуу төр, ар убакта алга сүйрөйт үмүттөр, көз ирмебес кыраан кылып таптаган эрки күчтүү кыргыз элим мүнүшкөр. Муну менен эмне демекчибиз? Жүрөгү Кыргызстан деп соккон ар бир атуул мекенди коргоого милдеттүү. Ушуну менен биздин чакан даярдалган концертибиз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат деп туруп, кор болот, чыгып кетебиз. Кор болот. Кай жердейсиңер? Офицерлер. Ошону ырдап койсоң. Анан эмени ырдап атканбыз, бийик бийик зоолордо ак мөңгүлүү. Анан кайра отмена болуп калдыбы? Буюрса, эртең зыңк эле болот окшойт, э.